Баарыңыздарга салам, достор! Мен азыр Жалал Абаддагы Сузак районунда турам. Бул жактагы могу тегиз жерлер эми, мындайча айтканда, Фергана өрөөнү боюнча эң чоң аэропорт салынып атыптыр. Учуп конуу узундугу боло турган болсо, 3800 метр түзөт экен жана ошондой эле саатына 350 адамды тейлейт экен. Бул аэропорт буюрса 2026-жылдын май айларында бүтүп калат дейт. Эми бул жердеги аэропорттун курулушу бизге, туризмге жана ошондой эле бул жакта жөн эле адамдарды башка жактарга учурбастан, жүк ташуучу дагы самолеттор конуп, бул жакта дагы биздин экспортторго дагы чоң салым кошот деген маалыматтар бар экен. Көрүп сүйүнүп атабыз. Бул жакта мына мекенибиз өнүгө берсин. Буюрса, кийинки пландар башка областтарга дагы ушундай чоң чоң социалдык объекттер, аэропорттор, ишканалар курулуусуна чоң үмүтүбүз бар.